Аткар Бегелжиевич, ушул Чаткал району боюнча деги эле маалымат аз болуп атат. Ошо Чаткал районундагы Каныш-Кыя айылындагы абал кандай азыр? Чаткал району боюнча бүгүнкү күндө бизде баардыгы болуп 38 жаран ооруга чалдыкты. Анын 33ү бүгүнкү күндө айыгып чыкты, бешөө бүгүнкү күндө дарыланып жатышат. Чаткал районунда биз ооруну бир топ убагында ачып калып, ошону караганга жетиштик деп айтсак болот. Себеби дегенде, Чаткал району боюнча бир гана Каныш-Кыя айылында болду. Баардыгы 38 оорулуу ошол бир айылдан болду. Себеби дегенде, ошол айылга карантин киргизип, ал жерден ошол сыртка чыгарбастан, ошону башка айылдарга, райондун аймагында жайылтпай сактаганга мүмкүнчүлүк болду. Мен ойлойм, бүгүнкү күндөгү абал бир топ жакшырды. Жакынкы күндөрү бул жерде мындан да жакшы абалга жетүүгө мүмкүнчүлүк бар десек болот.